Мусулмандар үчүн маанилүү болгон Рамазан айы кирип келди. Рамазан айынан 2 ай өткөн соң дүйнө жүзү боюнча мусулмандар ажылык сапарга аттанышат. Быйыл ажылык 14-19 июнь күндөрү аткарылат. Ага Кыргызстандан 6000ден ашуун адам барары күтүлүүдө. Ажылык үчүн дүйнөнүн булуң бурчунан келген зыяратчыларга Сауд Аравиясы белгилүү бир ооруларга каршы эмдөөдөн өтүү талабын койгон. Бул вакциналарды албаса, аталган өлкөгө кирүүгө тыюу салынат. Сауд Аравиясы падышачылыгынын саламаттык сактоо министрлиги белгилеген талаптарга ылайык зыяратчылар сары безгек, менингит, полиомиелит, мезгилдик сасык тумоо жана коронавируска каршы эмдөөдөн өткөн болушу керек. Сары безгек оорусуна каршы вакцина алганы тууралуу күбөлүк аталган илдетти жуктуруп алуу коркунучу бар өлкөлөрдөн жана аймактардан келген зыяратчылардан талап кылынат. Мындай өлкөлөрдүн тизмесинде Кыргызстан жок. Демек, кыргызстандыктардан бул вакцинаны алуу талап кылынбайт. Ошондой эле кыргызстандык зыяратчыларга полиомиелитке каршы эмдөөдөн өтүү талабы коюлган эмес. Себеби Кыргызстан вакцинанын жардамы менен бул ооруну жеңген. Тактап айтканда, өлкөдө 30 жылдан бери аталган илдет катталган эмес жана 2002 жылдан бери Кыргызстан полиомиелиттен эркин өлкө болуп саналат. Бирок бул статусту балдарды эмдөөдөн өткөрүү аркылуу гана сактай аларыбызды унутпоо зарыл. Демек, кыргызстандык зыяратчылар ажылыкка баруу үчүн менингит, мезгилдик сасык тумоо жана коронавируска каршы эмдөөдөн өткөн болушу керек. Менингитке каршы эмдөөдөн өткөнү тууралуу күбөлүктүн мөөнөтү 3 жылдан ашпашы шарт. Ошол эле маалда Сауд Аравиясына кирерден кеминде 10 күн мурун берилген болушу керек. Ал эми мезгилдик сасык тумоого каршы вакцинаны падышачылыкка кирерден мурун алуу сунушталат. Ажылыкка бара тургандардын арасында вакцинанын сапатына же курамына күмөн санагандар дагы болушу мүмкүн. Ошондуктан вакциналарды өлкөгө алып келе турган компанияны жыл сайын муфтият өзү сынак аркылуу тандап алып, вакциналардын мөөнөтүн жана жеткиликтүүлүгүн көзөмөлгө алат. Менингитке каршы, гриппке каршы эмдөө дарыларын Кыргызстанга алып келүү боюнча жоопкерчилик Фарбат ишканасына берилген. Өткөндө бизде ушу убактылуу республикалык штабтын атайын комиссия барып, дарылардын ушу жеткиликтүүлүгү биз айткан өлчөмдө келдиби, биз айткан дарылар Кыргызстанга келдиби, ошолор бирсин алдын ала барып көрүшүп, алардын даталарын, срокторун баарын көрүп, ошо негизинде азыр баардык Кыргызстан боюнча ошо эмдөө борборлоруна жеткирилип, кечээ ушу 4-марттан баштап эмдөө иштери башталды да. Ажылык ислам дининдеги негизги 5 парыздын бири. Бул парызды аткаруу үчүн Мекке менен Мединага аттангандардан эмдөө күбөлүктөрүнүн талап кылынышы ислам дининин вакцинага каршы эмес экенинин дагы бир далили. Андыктан балдарыбызды жана өзүбүздү убагы менен эмдөөдөн өткөрүп, башкалардын дагы ден соолугуна жоопкерчилик менен мамиле кылалы.